Саламатсыздарбы, урматтуу Универсал KG каналынын катталуучулары! Сиздерге бүгүн Ош шаарындагы үй тиричилик техника, Мечта үй тиричилик техника буюмдарын сунуштап кетебиз. Сиздерге адресибизди тактап айтып кете турган болсок, Келечек базар, анын ылдыйында Пекин гостиница, Пекин гостиницанын эле тушунда «Мечта үй тиричилик техника дүкөнү» деп жазылып турат. Ушул жерде бизде аябай көптөгөн тандоолор: муздаткычтар, газ плиталар, телевизорлор, чаң соргучтар, кир жуугучтар, бүт баары бар. Бизде ушундай эме болуп атат, акция жүрүп атат азыр: 6 айга эч кандай ашыкча төлөмсүз, пайызсыз ушул товарларды алсаңыздар болот. Аябай мына айлыкка иштегендерге аябай жакшы, 6 айга ай сайын бөлүп төлөп койсоңуздар болот. Бүт баардык жактын товарлары бар: Турцияныкы, Россиядан келген товарлар, Кытайдан келген товарлар, ар кайсы жактан келген товарлардын баары бар. Келсеңиздер, баа салыштырмалуу, баалары дагы аябай жакшы. Келип соода кылып кетишиңиздерди күтүп калабыз. Газовый плиталардан баштайлы. Газовый плитанын баалары: бул Шиваки деген газовый плита, эки көз газ, эки көз электрический, 14 500 сом, 3 жыл гарантиясы бар. Ушунун эле ак цветте, ак түстөрү, мына серый түстөрү бар. Шиваки Турцияныкыбы? Шиваки японский технология, узбекистанский сборка. Дальше кете берген болсок, булар дагы ушундай эле типтеги газ плиталар, Шиваки. Баалары деле бирдей, э? Баалары ар кандай: 14 500, вентилятор кошулганда уже 16 500 болуп калат. Вентилятор деген бул духовкасында ичинде айлана турган жери. Эки жагы тең бышат. Эки жагы тең бышат, ичин Вентилятор. баарын айландырып, тегиз кылып чыгып берет. Андан кийин Артель дегендер бар. Артелдер канча болуп калды азыр? Узбекистанский, 15-16 миңден. Турецкий, Турцияныкы, Синфер дегендер бар. Булар уже дүйнөлүк стандартка жооп бере турган газ плиталар. Бул жерлери Шивакиден айырмачылыгы 2 киловатт, 1,5 киловатт, жарым киловаттан көбүрөөк. Духовкалары могу зеркальный, түсү дагы кооздолгон. Баасы? Баасы 20 500, 21 500. Ушул эле баада, эч кандай ашыкча төлөмсүз, кредитке алсаңыз болот ушул газ плиталарды жана башка баардык товарларды. Бизде ушундай акцияны жакында баштадык, келип алып, шашылып калыңыздар. Булар да Синферлер, кир жуугуч машиналарга түшөт э. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой эле, LG марка, LGлар бар, Samsung, Атлант. 7 килограмм. LG 7 килограммдык паровый цикл. Бул жерде паровый цикл дегени кийимдериңизди жуусаңыз, жумшак кылып жууп берет деген функциясы бар. Паровый цикл, сиз каалаган деликатная шерсть, мисалы үчүн, сиздин кийген кийимиңиз шерсть болсо, шерстке коюп туруп эле бул плейди басып коесуз, кетти, жууп берет өзү. И өзгөчө жери бар: биз негизинен кир жуугандан кийин кирди унутуп калабыз. Ошол унутуп калганда могу «добавить белья» деген функциясы бар. «Добавить бельяны» басып туруп эле кирди салып коесуз, ал дагы ошону менен кошулуп жуулуп кала берет. А времясы каерде? Времясы өзү тандап алат времяны. Хлопок өзүнчө отдельное время, смешанный өзүнчө отдельное время. Смешанныйга койсоңуз, өзү эле бул жерден времясы чыгат, убактысы 1 саат, 1 саат, 1,5 саат деп чыгат. Басасыз, 1,5 сааттан жуулуп. Баасы канча? Баасы 35 700 сом. 35 700. Ошонун эле мраморный цвети, бул азыр жаңы чыгып аткан мода цвет, аябай жакшынакай, красивый цвет. Ошондон эле могу серый цвети, бул никелдер менен бар. В основном функциялары көбүнүкү окшош эле. Мунуку болсо бүт баардык жери могу экран, полностью экран сенсорный. 33 300 сом. Бул 33 000 сом, серый цветте, никель, паровый цикл бар, бүт баардыгы бар, 33 000 сом. А бул 32 000 сом, 7 килограммдык, ошол эле функциялар, 7 килограммдык. Пылесостор 6500, 6800, 9200 экен, 5000, 5100, 4700, 5400, 7000. Кир жуугуч машинанын эң эле арзан баасы, азыр доллар көтөрүлгөндүгүнө байланыштуу, 17 200 сом болуп калды. 17 200. 17 200дөн 50 000ге чейин стиральный машиналар бар бизде. Келсеңиздер болот. Бул эмне деген эме? Бирюсабы? Аты Бирюса, Россияныкы. 3 жыл гарантиясы. Канча кило? 5 килограмм. 5 килограмм. 5 килограмм. Бул болсо 6 килограмм. Бул 18,5 миң, бул 7 килограмм 22 000. Бул болсо Шарп, Японияныкы, 27 000. 24 500 Ханса. Ошондой эле ак цвети 22 500. Атланттар бар 22 500дөн. Булары? Атланттар 22 500дөн. Атлант 22 500. Эң жакшы кир машина сапаты боюнча кайсы машина болуп атат? Бизде азыр жакшы кетип аткан, элдер көп алып аткан кир жуугуч машина бул LG. Элдин баары билет жакшы экенин. Бул себеби дегенде үн чыкпайт, звук жок, шум жок. Себеби дегенде ичинде ремень жок. Тынч жуат, үйдө тынчыңызды албайт, жууп атканы деле билинбейт. Акырын жууп коет. Ошондуктан элдин баары ушул LG LG алат, бесшумный. Булар Япониянын чаң соргучтары. Булар көбүнчөсү мечиттерге, садиктерге, мектептерге же болбосо бир ушундай коомдук ишканаларга, чоң жерлерге колдонсо жакшы болот. Себеби ичиндеги багы чоң, анын сапаты жакшы, соргону жакшы. Канчадан канчага чейин? Булар 10 600дөн баштап 14 000ге чейин. Мощностуна жараша. 1800, 2000, 2200 ушундай мощностуна жараша баасы да көтөрүлүп кете берет. Муздаткычтар бар да? Муздаткычтар бар. Мыналарды айтканча кетпесиң. Азыркы мезгилде ушул кухонный газовый плиталар, буну встраиваемый деп коебуз. Встраиваемый газ плиталар аябай мода болуп келүүдө, мындайча айтканда. Баардыгы могу айнектен 12 500 сом, төртөө тең газовый. И бул 13 300 сом. Симфер дегендики. Бул 2500 сом. Бул 20 000, төртөө тең электрический. Бул 15 500 сом, 5 электрический, 5 газовый. 21 000. Каалагандар үчүн 2 газ, 2 электрическийин да кылып койгонбуз. 3 газ, 1 электрический, 9200дөн булар. Темирден болгон үчүн. Вытяжкалар, булар ушул вытяжканы сөзсүз түрдө коюш керек. Себеби дегенде үйдүн баарын май кылган, баарын жасап келебиз, и ушуну койбой коюшат көпчүлүгү. Вытяжканы коюш керек сөзсүз түрдө. 4500 сомдон башталат. 20 000ге чейин булар дагычы. Муздаткычтар кандай? Муздаткычтар Samsung үлгүсүндөгү муздаткыч 43 500 сом турат. No frost деп коет. No frost деген сөздү которгон болсок, муз жок деген сөз. Муз жок, үйлөп муздатат. Ичиндеги эт салсаңыз, мисалы, ал тоңуп катуу болуп калбай, сыртын эле жука муз кылат, ошол боюнча турат, тынч иштейт. 3 жыл гарантиясы бар. Samsung мына серый цвети, ак цвети. 43 500 экен баасы. 43 500, 44 000 серый цвети. И бул LGлар 41 400дөн, 41 800, 41 000. LGлар дагы эле ушундай эле кызматты аткарат. А мына новинкабы муздаткыч? Бул 2019-жылы чыккан новинка, 2019 негизи. Негизи мындан кийин обновление боло элек. Бул моделдеги холодильник почти новинка. 43 100 экен баасы. 43 100, 45 300. Немецкий муздаткыч. Бул no frost эмес, бул капельный деп коебуз, илгерки эле типтеги холодильник. Ошондой эле бул. Даучер 34 500 экен. И Бирюса. 22 300 азыр. Элге аябай баасы жагынан, сапаты жагынан аябай өтүмдүү товар бул Бирюса. Баасы дагы арзан, чоңдугу дагы чоң. Канча баасы? 26 000. Аябай чоң холодильник. И Россияныкы. Сапаты дагы жакшы, 3 жыл гарантиясы бар. Астын аччы. Кызылы деле ошол баада да? Ооба. Бирюса. Шивакилер канча болду? 17 500 экен. Телевизорлор булар. Hisense үлгүсүндөгү телевизорлор 24 500дөн. 43 диагонал. 43 дегенде 1 метр 9 сантиметр бул жерден бул жерге өлчөгөндө. 24 500 сом. Смарт интернетке уланат. 35 500 сом бул LG. Бул дагы смарт. Канча размери? 43 бул дагы. 26 000 сом экен. Интернет болобу? Интернет бар. TCL канча? 24 000 экен. Интернети барбы? Интернет бар. Диагоналы канча? Диагоналы 43. Ой, 40. Но Ясин канча болуп атат? Ясин 12 500 сом. Шиваки. Шиваки 14 500. Ясин 13 000 дейт. Кандай өзгөчөлүгү? Чоңбу диагоналы? Интернет ичинде. Чаң соргучтар, Шиваки үлгүсүндөгү чаң соргучтар 5200 сомдон, 1600 оборот. А бул 7500 сомдон, ошондон эле ак, кызыл цветтери. Бул 7000 сом. Сакура кытайдыкы 5400 сом, 4700, 5100, 5000 сом атлас. Медея 9200 сом. Аябай жакшы чаң соргуч. Халей 6800, 6500 сом. Духовкалар канча болуп атат? Духовкалар 4700 сомдон. 4700 сомдон башталат, э? Канчага чейин? 5500. Микроволновкалар 10 700 дейт. Микроволновка 10 700. Бунун дизайны аябай красивый. Инвертор бар буда. Инверторный деп коет муну. LGныкы, 3 жыл гарантиясы бар, дисплей бар. Канчадан башталат? 5000ден башталат. 5000ден 10 000ге чейин экен, 10 700гө. Мына мясорубкалардын кайсынысы сапаттуу? Мясорубкалар могу Аксион деп 5500дөн, Россияныкы 4100дөн. Мясорубкалардын баары эле сапаттуу. Блендерлер, соковыжималкалар канча болуп атат? Samsung. Продавецтин иши чыгып калды. Көрсөтүп коеюн, балдар. 2800 дейт, 4400, 3600, 3300.